Эми буга чейин бир топ чыгып сүйлөөлөр болду кара сөз түрүндө. Менин раматылык Зайырбек Ажыматов деген акын досум бар эле, жатаканада чогуу жүрүп калдык. Чогуу анча мынча ал досум ыр жазса, мен пыр жазып дегендей, ушундай чымындар учуп, көгөндөр учуп, ошондой күндөр өттү студенттик. Ошондон бир аз жугушканбы, мен эми мындай кара сөз түрүндө эмес, мындай ыр түрүндө өзүмдүн позициямды, өзүмдүн айтайын дегендеримди ушул ырга батырдым да, угуп койсоңуздар. Биз башкалар антпей атат, мынтпей атат деп сындаган деле эмес, өзүбүздүн партиянын ичиндеги дагы анча мынча принциптерди, позицияларды сындаганды үйрөнөлү деген мен ушундай бир сунуш айтат элем. Бул ырда да анча мынча өзүбүзгө дагы критика катары, ошондой эле бөтөндөргө, башкаларга дагы критика катары ушундай бир ойлор бар, туура түшүнөсүз деген ойдомун. Калың элдин тагдырын оюн кылып, каалагандай күмөккө баспагыла. Калк силерди шайласа үмүт менен, калк үмүтүн силер да актагыла. Кайран кыргыз тагдырын мазактаган каргашалуу мыйзамдар жазбагыла. Каракчылар чөнтөккө акча салып, каалаганын жасайсың жөнө десе, кагылайын, талапкер жакшыларым, каргыш урап үмүттү сатпагыла. Каарын төксө падыша коркуп баарын, кайсалактап лаппай деп шашпагыла. Катуу айтсам, кечирим сурайм, айтор какырыкка айланып калбагыла. Чындык болсо эгерде багытыбыз, чынды чындай түз айтып окшоткула. Чүш, акырын, падыша укпасын деп чүрүшкөн бир коркок жан болбогула. Чычкан жүрөк партия болсо эгер, чынын айтам, түшөйүн, токтоткула. Чындык бизде болушун кааласаңар, чылбырларды дайыма бош койгула. Чыйпылыктап антпегин, мынтпегин деп чыга калып жолубузду тоспогула. Чындык ачуу, чындык оор, чындык татаал, чыдагыла, эч кимден коркпогула. Чыдап, чыдап, чындыкка анан бир күн чый теткизип түкүрүп койбогула. Чийип койгон чийинден чыга албаган чипкириктер ордосу болбогула. Батыл, батыл басышат өңү шайлоо, бата алып чыктык деп шамдангандар, баштап эле күрөштө жеңдик дешет, басыгы да башкача мактангандар, дардакташат жолдо эле качой, брат деп, до конца деп муш түйүп какшангандар, падышага жөнөнүп таянышып, падышаны ашкере жактагандар, анан сайын тумандай жол көрүнбөй адаштырат ажону жандагандар, алкап, мактап, кошомат жаадырышып, аңгалбар кулак жумун ошолор. Биздин максат ошону айтуу, сүйлөө, бизди балким түшүнөр, угар, аңдар. Бир кемеге чогулдук мына ушинтип, бир кишинин батасын албагандар. Жаман ниет жок бизде өлкө үчүн, жалаң гана жакшылык каалагандар. Катачылык дебейбиз, балким баатыр, кашан ашып төңкөрүш жасагандар. Кубаттообуз керектир мүмкүн чындап, кустургандар, кускандар, азаматтар. Мүмкүн биздин баалуулук жетишкендик, музейди урдап тез жеген караматтар. Манас дешип кыйкырып төңкөрүштө мародерлук кылышкан азаматтар. Бажыкана кумтөрдү жылдар бою балын соруп башкага төңкөгөндөр, чындыгында биздеги мүдөө тилек чыкса дейбиз бизден да жаратмандар. Бизден деле көп балким билинбеген Билл Гейтстер, Стив Джобс, Илон Масктар. Чакап калат бир киши чоң бийликке, чарчабайды, ушуну жеткирели, чапсын, тепсин, сөгүшсүн, чыдоо керек, чар тарабы жек көрсө мейли бизди. Какап калат бир киши зор бийликке, какшабайды, ушуну жеткирели. Шералынын чокоюн далай көрдүк, шеп түшүнсүн, айталы, чарчабайды. Максат эптеп депутат болуу эмес, майдаланбай жик-жикке урууруга. Мамлекетти чыңайлы, алгадайлы. Аттың кандай шайлоодо бөлүнөбүз? Акаевчи, Бакийчи, Атамбайчы, какшыктайбыз Сооронбай, Соке дейбиз, кайра туруп кайрайбыз Садыр, Камчы. Көмөлөтүп аларды аңга түртүп, көптөп тосуп алабыз жаңы ханды. А эскисин унутуп, боздоп, каргап, айтса укпай койгон деп болушу тейбиз. Кайталанмас система кайталанып, хан артынан хандардын башын жейбиз. Эй, болочок хан болом деген эрлер, элдин түрүн көргүлө, байкагыла. Кыргыз деген кул эмес, башкача эл, кыр көрсөтүп ооздорун жаппагыла. Ушулардын баардыгын бийлик айткан, ушул биздин партияны какпагыла. Альянстын аттары озуп чыкса, астын тороп, камчы уруп чаппагыла. Астын тороп, камчыке чаппагыла.